Касса 1000 долбоору экологиялык нормаларды кантип сактайт? Касса 1000 долбоорун ишке ашыруунун алдында адистер дыкаттык менен текшерүүштерин жүргүзүп, айлана чөйрөгө тийгизген таасирди баалоонун отчетун даярдашкан. Анда долбоордун экологияга тийгизе турган таасирлерин алдын алуу боюнча керектүү чаралар көрүлүп, мүмкүн болгон баардык тобокелчиликтер эске алынган. Айлана чөйрөгө тийүүчү таасирди азайтуу максатында ЭБЧнын курулуш иштеринде эң жакшы сапаттагы жана мүнөздөмөдөгү техникалар, материалдар жана күйүүчү майлар колдонулат. Курулуш иштери негизинен унаа жолдорунун жээгинде, жайыттарда жана айыл чарба талааларынын жанында жүргүзүлүп жаткандыктан, аймактын фаунасына терс таасирин тийгизбейт. Тирөөчтөрдүн аянтчалары бир нече чарчы метрди гана түзөт. Айрым жерлердеги ЭБЧлар келгин куштардын жолуна салынган, бирок алардын коопсуздугун сактап калуу максатында тирөөчтөргө куштарды коргоочу атайын түзүлүштөр орнотулган. Андыктан алдын ала пландалган чаралардан улам Касса 1000 долбоору иш жүргүзүүнүн баардык